Армияда сабайт экен, армияда урат экен деп качпагыла. Мен Нарын областынын Нарын шаарына келгем армияга. Мен Нарын областынын Нарын шаарынын өзүмдүн чоң атама, чоң энеме, бир туугандарыма, мени тааныгандарга салам айтам. Анан мен аскерге чакырып кетет элем ар бир жигитти. Эркек болгондон кийин 18ге толдуңар, келгиле армияга, курал кармап, эл үчүн, жер үчүн кызмат кылгыла. Эркек болгондон кийин кызмат кылыш керек, колго курал кармап, жөн эле баягы жүрө бербестен, армияда сабайт экен, армияда урат экен деп качпагыла, келгиле, кызмат кылгыла. Жоокер болмоюнча мамлекет болбойт да, эл болмоюнча жоокер болбойт. Келгиле, коркпогула, баары жакшы биякта, жеңил. Жөн эле жүрө бергенден көрө көчөдө балдар менен ойноп, урушуп, анан өзүңөр армияга келсеңер, биякта шарт дагы жакшы. Ата эненин кадыр баркын билип. Ата эненин кадыр баркын билесиңер. Уйкуну азайтып. Уйкуну азайтып, жөн эле уктап жүрө берген, уйкуну өзүңөрдүн өмүрүңдүн жарымын эле уктап өтүп коесуңар да. Армияга келсеңер, мындай жашоону көрөсүңөр да, мындай күн ачык күндү, эртең менен күндү көрөсүңөр, күндүн нурун чачкан. Баягы күн нур чачканда рызкы берет деп коет го, күндө ырыскын аласыңар да бияктан. Бир жыл бою кызмат кылгыла. Келгиле. Кызмат кылгыла, коркпогула, качпагыла.